коесуз. Көп жашаган адамдарга кандай мындай бир Алланын ал неематыбы же кандай көп жашат деп айтабыз го биз аябай. Бул тууралуу ошол сурооңузга кайра эле мен пайгамбар саллаллаху алейхи хадиси менен жооп бергим келет. Хайрун наси ман тала умру ва хасуна амалу дейт. Бизде дайыма мындай калуу тилек айтылганда эме кылабыз го. Өмүрүң узун болсун. Өмүрүң узун болсун деп туруп айтабыз да. Өмүрдүн өзү эле узун болсо, ал бир жакшылык деп деле түшүнүш кыйын анычы. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтып атат, адамдардын эң жакшысы өмүрү узун болгон, амалы жакшы болгону дейт да. Узун өмүрдү жакшы амал коштосо, ошондо жакшы болот экен да. Эгер узун өмүр, узун жашап туруп, бирок ал узун өмүрдө бир жакшы иштерди кылбаса, вактысын туура пайдаланбаса, өмүрүн татыктуу өткөрбөсө, анда ал узак өмүрдүн эч пайдасы жок. Зыяны болушу мүмкүн. Тескерисинче ошончо өмүрдө кайра күнөөнү көп кылып, ал үчүн зыян болуп калат.